Assalamu alaikum ardaqtуу zamandaşlar. Kımbattуу Kırgızstandыктар, саламатсыздарбы? Көңүл буруңуздар. Biz bugün Tezkavar kanalı Karasuu jergesindебиз. Karasuudагы Bolshevik айылында сатыла турган дагы бир үй бар экен. Борбордук көчөсүндө жайгашыптыр. Мына бул трасса Карасуудан 30 адырга чыккан трасса. Бул трасса менен Түз ылдыйга түшүп барсаңыздар, Карасуудагы Борбордук базарга түшүп барасыздар. Андан жогору чыгып келе турган болсоңуздар, жолдун оң жагында Bolshevik айылы кош келиңиздер деп жазылып турат. Мына ушул жерден оң тарапка буруласыздар дагы түп-түз бара бересиздер. Бул жерде Россия май куюучу жайы бар. Биз айткан трасса менен до конца жогору чыга турган болсок, Ош-Бишкек трассасына 30 адырга чыксаңыздар болот. Анда биз менен чогуу болуңуздар. Чогуу барып көрөлү. Туугандар, азыркы заправкада мына ушул асфальт көчө аркылуу эч канча деле жүргөн жокпуз. Болгону 1,5 километрден ашыгыраак жүрүп, сол тараптагы подстанциянын жанына келип калдык. Подстанциянын маңдайында оң тарапта катар-катар үйлөр жайгашкан. Алардын ортоңкусу сыртында жазылып да турат, сатыла турган үй экен. Ал эми бул жол менен сиздер Түз батышты көздөй бара турган болсоңуздар, бул Bolshevik айылынан кийин агартуу, андан кийин кайрат, андан кийин маданият, анан Ош. Ошентип Ошко кирип барасыздар. Оштон бул көчө аркылуудагы маршруттук каттам каттайт. Бул жактан да келсеңиздер болот. Анда биз менен чогуу болуңуздар. Ушул үйдү азыр кирип көрсөтүп чыгалы. Үйдүн ээси менин жанымда. Менин суроолорума жооп бермекчи. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы рахмат, өзүңүздөр. Бул лотоктон суу келсе керек, а? Келет. Жакшы. Жолдун боюнда экен, бул жагы тротуар экен. Бул жакта болсо спорт площадкасы бар экен. Жакшы жер экен, а? Ал эми маңдайда бүт эле жаңы конуш, бул жер подстанция. Бул жагы болсо эгин тала экен. Кыскасы жолдун боюнда бар жокко ыңгайлуу, жакшы жерде экен. Анда баштадык. Биз менен чогуу болуңуздар. Мында эмне суу чыгабы? Крантпы? Жаңы чыкты. Таза суу демек бул жерде бар. Жакшы. Анда баштадык. Жүрүңүз. Мына мындай жашыл түстөгү кооз дарбазаны орнотуп коюптур. 3 терезени көрүп турасыздар. Пластик терезелер, үйдүн сырты декорлонуп жасалган. Ал эми соколго кафел жабыштырылып жасалыптыр. Үйдүн фундаменти жерден 1,5 метр бийиктикте турат. Бисмиллахиррахманиррахим. Биз мына ушул централдык көчөдөгү 14 номурдагы үйгө кирип келдик. Охо, бүт эле кафел баскан экенсиздер, а соколго? Жакшы. Үйдүн алды кеңир экен. 3-4 машинаны дарбазаны ачып эле киргизе койсо болот экен. Үйдүн асты көрүп турасыздар, бүт стяжка болуптур. Жер канча сотик? Жер өзү китепте 8 сотик. Андан кийин дагы 2 сотик нарактан сарайга алганбыз. 10 сотиктей бар. Кызыл китеп боюнча 8 сотик, ашыкчасы менен 10 сотик деңиз, а? Сарай, парай, нарак берактары кошулганда. Жакшы. Бияк өзүнчө турбайбы, а? Жакшы. Кайсынысы чоң үйү? Мына ушул чоң үйбү? Ушул чоң үй. Жакшы. Көрүп турасыздар да. Азыр биз мына ушул дарбазадан кирдик. Сууга болсо мынандай лотокчо коюлуптур, стяжка болгон, үстү потолоктору бүт жасалган туугандар. Үйдүн сырткы фасады деле даяр. Керип эле кирип жашай берсеңиздер болот экен. Сырттан киргенде оңго буруласыздар, мына бул жакшынакай тепкичтен көтөрүлүп чыгасыздар да анан үйгө кире бересиздер. Канча бөлмөлүү бул? 4 бөлмөлүү. 4 бөлмөлүү үй. 4 бөлмөлүү үй экен туугандар. Крышасы шифер менен жабылган. Мына бул тепкичти жакшынакай жасаптыр. Ал эми айланасын болсо, мына мындай жыгач тосмолор менен кооздоп тосуп койгон. Чыкканда эле бул жер тапчан экен. Сөрү. Көрдүңүздөрбү? Бул жерге килемди салып, жер төшөктү жайып, подушканы коюп, жамбаштап жаткан күнгөр буйурса алыс эмес. Мына ошол күндөр буйурса жакын эле калды. Сиздерге ушул үй насип кылсын деп тилеп туралы. Анда кирип келдик. Бисмиллахиррахманиррахим. Жалпы 4 бөлмөлүү дедиңиз, а? Ооба, 4 бөлмөлүү. Бул үйдө азыр жашайсыздарбы, жашабайсыздарбы? Жок, бул жерде кайнатанын үйү да булчу. Анан бул азыр Питерде иштеп жүргөндүктөн бул жер азыр. Бул үйдүн ээси Россияда өзү, а? Питерде иштеп жашап жүрөт. Эми эмне, буну сатып не кылайын деп атат?
Бул сатып ошол шаардан квартира алайлы деп ушундай план кылып эле. Шаардан квартира аласыздар. Көптөн бери бул жерде эч ким жашабайт экен, эми буюм тайымдар, жүк, төшөк, möшөк баары бар экен, Ушул жерде турат экен. Ким алса тазалап баарын алып чыгып кетесиздер, пустой бересиздер. Жакшы. Анда баштадык. Бул коридор туугандар, коридордун туурасы 3 метр, узундугу 5 метр, 15 метр квадрат чыгат. Гүлдүү полосаты обойлор менен жасалып, потолок көрүп турасыздар. ДВП кагылган, сырдалган, люстра болсо илинген, пол болсо жыгач, сырдалган, мына ушундай. Килемдер да салынган. Оң жактан биринчи бөлмөнү баштай берейин. Бардык бөлмөлөрдүн эшиктери жыгач эшиктер. Оң жактагы биринчи бөлмөгө башпага турган болсок, бардык бөлмөлөрдүн ремонту жакшы экендигин байкайт экенбиз. Бул бөлмөнүн узун туурасы 4кө 4 экен. 16 метр квадрат чыгат экен. Терезесин көрүп турасыздар. Терезелердин ички тарабынан арматурадан решеткалар дагы жасалыптыр. Подоконниктери кагылыптыр. Занавеска асылган. Жакшынакай ачык түстөгү обойлор менен жасалып, бул бөлмөгө сол тарапка дуал печка дагы орнотулуптур. Наркы төр тараптагы бөлмөгө бул печканын жылуулугу чыгат экен. 16 метр квадрат чыккан бөлмө. Патологу ДВП, сырдалган, люстрасы бар, полу жыгач экен. Андан сырткары бул бөлмөнүн астында погреби да бар экен. Жакшы. Ачып коюптур. Желденип турат экен. Эми экинчи бөлмөгө башпагалы төргө жүрөбүз. Оң тараптагы төрдөгү бөлмөгө кире турган болсок, бул залыңыздар экен, Бул гостевой. Гостевой зал. Бираз чоңураак экен. Бул бөлмөнүн туурасы 4,5 метр чыгат экен, ал эми узундугу 5,5 метр чыгат экен. Мына караңыздар. Мына бул стенка менимче кетпейт. Ушул жерде калат. Анткени көрүп турасыздар да, үстү жагы потолокко чейин кагылыптыр. Ушул жерге расчет алынып, заказ менен жасатылыптыр. Бул эми сиздерге калат. Туура айттымбы? Жакшы. Люстрасын көрүп турасыздар. Пультовой люстра, потологу ДВП, сырдалган. Көчө тарапта жана 3 терезени көрдүңүздөр эле, пластик терезелер. Ошол 2 терезенин, 3 терезенин экөөсү ушул. Занавеска тагылыптыр. Бөлмөнүн полу жыгач экен, сырдалыптыр, анан көрүп турасыздар, мында да погреби бар экен. Ар бир бөлмөнүн астында бар турбайбы, Жакшы. Склад, банка-санка, майда чүйда койгонго жакшы экен. Мынандай кызыл түстөгү гүлдүү обой менен жасалыптыр. Көрүп турасыздар. Жакшы. Экинчи бөлмөнү көрсөттүк, эми үчүнчүсүнө баралы туугандар. Мына бул сол тараптагы 3-чү бөлмө, бул спальня болсо керек, Жок, бул экинчи гостевой. Экинчи гостевой. Жакшы, чаканыраак экен, Чаканыраак. Бөлмөнүн узундугу 4,5 метр чыгат, ал эми туурасы болсо 3,80. Почти 4 метрге жакын. Жанагы 3 терезенин бирөөсү ушул. Подоконниги бар, занавескасы бар, сары түстөгү обойлор менен жасалыптыр. Көрүп турасыздар, эмеректер дагы коюлуптур. Андан сырткары полу жанагы бөлмөдөгүдөй эле жыгач, сырдалган, башка бөлмөлөрдүкүндөй погреби да бар экен, ачып коюптур, желденип турат. Ошондой эле. Патологу деле ошондой туугандар. Бардыгы бирдей. Көрдүңүздөрбү? Пардалардын, обойлордун түсү гана башкача болбосо, атак полу, патологу баары бирдей экен. Эми 4-чү бөлмөгө башпагалы. 4-чү бөлмө бул чакан бөлмө экен. Спальня го, машалла. Жакшы. Мына бул чакан бөлмө. Туурасы 3 метр, узундугу 4 метр чыккан чакан бөлмө. Спальня экен. Көрүп турасыздарбы? Мына Меккенин сүрөтү түшүрүлүптүр. Фото бой жабыштырылыптыр. Мында бир терезеси бар. Жанагы сөрү тапчан тарапта жайгашкан, полу жыгач, патологу ДВП ошондой. Анан киргенде эле, сырттан киргенде сол жакты карасаңыздар, бул жерге дуалга күзгү да жасалыптыр. Эми жүрүңүздөр, сыртка чыктык. Бул сөрү тапчанды көрдүңүздөр. Анын жанында мына жерде навес да курулган экен. Анын астына эмнелер уюштурулат, аны дагы көрө жатарсыздар. Балким бул навести алып саласыздар, же керектүүгө иштетесиздер. Бул үйбү, кухнябы, времянкабы, эмне бул? Бул кандай десем, кухня десе да болот, времянка десе да болот. Кухня десе да болот, времянка десе да болот деңиз, Крышасы оцинковка тыныке менен жасалыптыр. Терезелери бардыгы пластик терезелер экен. Веранда сыяктуу жасалыптыр. Мына жагы караңыздар. Азыр көрөбүз. Канча бөлмөлүү бул ягы? Бул жагы 3 комната. 3 комната, анда времянка турбайбы, Времянка турат экен. Көрүп турасыздар. Кирип келдик мына.
прихожкасы. Сол тарапқа бұрыла тұрған болсақ, жана сырт деле айттым эле, веранда сыяктуу экен деп, коридор тепкич менен жасалыптыр. Мына тепкич, 5 тепкич жогору чыга турган болсоңуздар, бүт кафел. Бул жагы жалаң сплошной пластик терезелер. Жалпы 3 бөлмө бар деп айтты. 2 бөлмөсү кирме чыкма бул жагында экен, ортосунда печкасы да бар экен. Бул биринчи бөлмө 4x4, 16 метр квадрат. Потологу да пас жасалыптыр. Кыштаганга жакшы экен туугандар. Аркасында терезеси бар экен, бактарак тарапта турат экен. Бул печка иштейт экен, Ооба, иштейт. Жакшы. Печканы жакса, бул бөлмө да ысыйт, анын төрүндөгү спальня дагы ысыйт. Мына. Көрдүңүздөр туугандар? Бул дагы 4-кө 3,5 размериндеги дагы бир чакан бөлмө. Полу, патологу, жыгач, ДВП ушундай каражаттардан жасалган. 2 бөлмө кирме чыкма времянканын бөлмөлөрү. Ал эми үчүнчүсү болсо, коридордун төрүндө жайгашыптыр. Бул времянканын чоң бөлмөсү зал экен да? Ооба, бул жерде көрсөтүп калса. Жакшы. Дуал сырдалып, шыбалыптыр, анан сырдалыптыр. Көрүп турасыздарбы? Bunun dağı patologu pas, polu jıgaç, turası 3,5, uzunluğu 5,5, 6 metrege jakın eken. Bunda bir terezesi var. Kelbele kirip jaşay bергенге болот экен туугандар. Көрдүңүздөр. Эгерде жакса, бул үйгө ашыгыңыздар. Кечигип калбаңыздар. Мен эми бут кийимди кийейин дагы, бул времянканын артына өтүп, калган жер участогун, анан кийин сарайын, дагы эмнелер бар, ал жагында көрсөтөйүн. Үйдүн алдындагы аура жакшы экен. Раса тойлорду өткөрө турган экен, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Мына бул жерге унааларды катар коюп алып, шланганы созуп, унаа жууган күндөр алыс эместир. Ооба, суу бул жактан келип. Жакшы. Мына бул лотокчо аркылуу биягы бактаракка чейин өтүп кетет экен. Охо, биягы вообще жер кеңири го, Сырттан киргенде билинбегени менен жердин калганы бүт эле ушул жакта турбайбы, Ооба, ушул жакта. Азыр эми жакшы. Азыркы времянканын аркасында мынандай турасы 2 метр келген навес да бар экен, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Бул навестен тротуар менен ары өтө турган болсоңуздар, бул жакта дагы бир тапчан бар экен. Ушул катар төргө чейин курулуш болуптур. Крышасы бир жабылыптыр. Катар буягы хоз постройка экен. Тапчан биринчиси, бул жерде отуруп эс алган чай ичкен күндөр дагы буюрса жакын эле калгандыр. Бул жак очок гана, 3 очок экен. Самовар флягадан жасаптыр. Кичи казандарга печка даяр, орто казан, анан тай казан, чоң казан. Той топурда раса бул жерде кызматта болобуз, буюрса. Айланасын бүт кафел деген 2 моору менен түтүнүн ышын потолокко сыртка чыгарган. Жакшы. Той топурга жакшы экен, Бул жагы эмне болду эми? Жүрөлүчү, көрөлүчү. Бул жагы, тандыркана бар турбайбы, Жакшы. Апабыздын, энебиздин бул жагы тандырканасы. Андан кийин бул жагы эмне болду? Баня, отункана эмне болду? Мына бул эмне? Бул жагы. Туалет. Туалет, сыртка жаткан экен. Бул жагы болсо, мына тандыркананын жанында отункана, көмүркана бар экен. Эми мына бул жакка өтөлү. Бул жакка өткөнгө азырынча мүмкүнчүлүк жок экен. Тиги кошумча эшик бар экен. Нар жагы эмне? Талаабы? Нар жагы тала. Эгин тала, Жакшы. Мал калды киргизип чыгарганга жакшы экен да? Малдын эмес. Жакшы. Бул жакта мына караңыздар, узундугу 7 метр, турасы 4 метр келген 2 кабаттуу сарай, үстү чөпкана, асты малкана. Саануй, бука, кой-пой баары батат. Бул жерде болсо тооккан экен. Көрдүңүздөрбү? Тооккананын үстү жабылган, сетка, тиги жыгач отургучтары баары үндүктөргө, тоокторго даяр экен. Ал эми бактарак огородко көңүл бөлө турган болсок, бул жерде терек, кара гилас, черешня, көк алма, андан сырткары мынандай чоң бир өрүк да бар экен. Жакшы. Үй мага жагып калды. Кара сууга эле көчүп келип алсамбы? Жакшы экен. Канча дейсиздер үйдү? Баасы канча? Баасын ушу 55 сурап атабыз. 55 000 доллар деп атасыздар. Так, 55 000 долларды кандай сүйлөшөбүз? Мындай ками болобу? Ками болот, сөз болот. Соодалашабыз да? Соодалашабыз. Анысың соодасы болот. Эгер шаардан квартира болуп калса, бартер вариантын дагы ойлонуштуруп көрө аласыздарбы? Ойлонуштурабыз. Жакшы квартира жагып калса дейм да? Варианттарды көрөбүз. Варианттарды көрөсүздөр.
Жакшы экен. 55 000 доллар кеми бар экен, туугандар. Аракет кылыңыздар, мындай үйдү табыш кыйын, баары даяр. Келесиздер, көрпө төшөктү салып эле чалкалап жатасыздар. Жашоо ушул жерде болот, тиричилик да ушул жерде болот. Жолдун боюнда мектепке, бала бакчага, андан сырткары мечитке баарына жакын. Бул айыл негизи жакшы. Жакшы айыл. Эли да жакшы. 55 000 долларды чырс эсептеңиздер. Албетте 55 000 тоголок эмес. Албетте сиздер содалашасыздар, баасын түшүрөсүздөр, кемитип аласыздар. Ошол күндү Кудайым насип кылсын. Ушул үйдө үй тойлор, кыз узатуу тойлор, сүннөт тойлор, бала үйлөө тойлору баары ушул жерде болсун. Мына ушундай аруу тилек менен бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Экрандагы телефон номерлорго чалып байланышыңыздар. Кийинки серияда кайрадан жолугушабыз. Көрүшкөнчө.